Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Оштун Кеңеш айылында Каныбектин жанына келдик, туугандар. Каныбекте бүгүн бир күчтүү, сындуу атты алып келдим деп, туугандар, мен келип калдым. Азыр аттын мүнөздөмөсүн айталы, аттын турушун көрөлү. Аттын сынында кеп болушу мүмкүн эмес. Сыны аябай күчтүү экен. Эми калган жактарын дагы Каныбектин өзүнөн маалыматты алайын. Ат кандай экенин сурайлы. Не деген кайман ат? Бул атта сөзсүз кайман ат болуш керек. Каныбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, ука, жакшыбы? Ака, жакшысызбы? Күчтүү атты эми алып келипсиң, Каныбек, э? Келди, ака, бута коло салат. Каяктан келди, укам? Челябинск шаарынан келди, ака. Челябинскиден келди. Жашы кандай? Жашы боюнча эки асы, ака. Эки асы. Ооба. Ошондо Челябинскиде келсе, бул ат улакты көргөн эмеспи? Улакты көргөн эмес, ака. А, көргөн эмес. Үйдө жүргөн, бизге келди, биз азыр такалап, атты миңи кылып, зор кылып үйрөтүп койдук. Азыр бул атты минип дагы чыгарабыз. Ооба, минип дагы чыгарабыз, ака. Ат буту, колу, ака, жеп ичиши, ден соолугу жакшы, ака. Жакшы, а? Жакшы, ака. Эч атта айып жок. Атта айып жок, ака. Кудай кааласа, тарбия кылып эле, ака, улакка салыш эле калды, ака. Узун ат экен, а? Ооба. Жанагы. Кандай порода? Не деген кайман ат? Ака, бизге салды, бирок породасы точно кандай экенин билбейбиз. Билбейсиң. Ооба, бирок Россия шаарынан келди. Кличкачы? Кличка Адидас деп койду. Адидас. Себеби капкара өзү. Эки туягы ак. Алдыңкы экөө ак. Пешенеси кашка. Пешенеси кашка. Накта кайман аттын немесин табыпсың да. Келишкенин. Келишкен, атына, атка карап туруп. Атка карап кайман ат коюлуптур, достор. Бою канча? Бою 1,65 плюс, ака. 65 плюс. Ооба. Мына, достор, кандай порода болушу мүмкүн, туугандар, сизге суроо салып кетели, Каныбек экөөбүз. Тишин көрсөтүп койчу. Тишин көрсөтүп койду, ака. Кана? Атты минип коюпсуң да уже, а? Ооба, атты минги кылып, уже тарбиясы калды, ака. Болду, болду. Каныбек, азыр бир минели. Ооба. Мингенден кийин баасын айтасың. Мингенден кийин баасын айт. Бастырчы. Чуркап, чуркап, а. Бери ака, бери ака. Караңыздар, аттын турушу эң сонун экен. Мощный ат экен ама. Мына, достор, кара кашка Адидасты минип туруп көрсөтүп атабыз. Аттын басыгы жакшы экен, а? Кане, а? Ооба, ака. Баасы жакшы. Минги кылып, уже такалатып үйрөтүп койдук. Тарбиясы эле калды да, ака, бунун. Улака бир катуу кирип берсе, бул аттын баасы өсүп кеткидей, а? Өсүп кеткидей, ака. Өзү Токтоп туруң. цветине деле пул атты, ака, бул. Өзү негизи. Өңү да өзгөчө экен. Үстү кандай экен, ака? Үстү жакшы. Жакшыбы? Азыр жал деген жок экен, а, бул атта? Арыгыраак. Ат арык, ака. Бир багууга киргизип койсоң, Ооба, багып тарбия калды, ака. туяктары таза. Буту, колу таза, ака. Ишик дефект деген нерсе жок. Дефект жок, а? Эчтеке жок. Атта айып жок, ака. Каныбек, өзү сен жылкынын баасын жакшы кылып чыгарасың. Буну да бир келиштире койчу экен. Замир ака, буну да биз эме, аттын өзүнө жараша эле пулун алдык да. Бизге деле ат ушу келишине карап эле цена коебуз. Жакыныраак эле коесуңбу? Жакыныраак эле коебуз, ака. Асып албай. Асып алмай жок, ака, бизде ушу, бизде эле сатыш, ака. Атты, ака, өзүнө жараштык, ака, бизге келиши. Биз сатышка атты 5000 долларга койдук, ака. 5000 доллар кеми бар деп Кеми койдуң. бар, ака. Жакшы баа болду, жакшы баа. Эң сонун. Түшүп беребиз, ака. Мына, достор. Айткан баага сатпайбыз, ака. Кеми сөзсүз түрдө болот. Атты көрүп, туугандар, үстүн минип, басыктары эң сонун экен. Бастырып кете бериңчи, ака. Туугандар, ат кандай экен? Адидас деген бүгүнкү чыгарылышта ат чыкты. Каныбектин аты, бул атка жетишип калыш керек. Күчтүү ат экен. Анда сооданга берек болсун. Каныбек, Ака, доставкалар, ака, билет, ака. Доставкалар иштейт. Доставкалар иштейт, ака. А, болду. Казакстан, Тажикстан, Өзбекстан, бар жокко доставка бар, ака. Түшүнүктүү. Мына, достор, доставкалар менен атты көрүп турасыздар. Адидас чыгарылыш менен соңуна чыкты. Көрүшкөнгө чейин.